Биосфера — жердеги бардык тирүү организмдер жашаган чөйрө. Ага аба, суу жана жер катмары кирет. Биосферада өсүмдүктөр, жаныбарлар жана адамдар өз ара байланышта жашашат. Табияттагы ар бир элемент бири бирине таасир берип, тең салмактуулукту сактайт. Эгер бул тең салмактуулук бузулса, экологиялык көйгөйлөр пайда болот. Ошондуктан биосфераны коргоо — ар бир адамдын милдети. Биосфера — бул жашоонун бирдиктүү үйү. Биосфера — жердеги бардык тирүү организмдер жашаган чөйрө. Ага аба, суу жана жер катмары кирет. Биосферада өсүмдүктөр, жаныбарлар жана адамдар өз ара байланышта жашашат. Табияттагы ар бир элемент бири бирине таасир берип, тең салмактуулукту сактайт. Эгер бул тең салмактуулук бузулса, экологиялык көйгөйлөр пайда болот. Ошондуктан биосфераны коргоо — ар бир адамдын милдети. Биосфера — бул жашоонун бирдиктүү үйү.